Bismillahirrahmanirrahim. Salatu vesselamu ala Resulullah ve ala alihi ve sahbihi ve nuala. Ama ba'd. Hindema ta'zimu ala. Kimdir bir ökü kayrımdılıklarda akıllı işletip sergek es akıllı menen kılıl gerek. Oşundığını görürük soğukka ev olasın. Biz Kamburja ülkesine saparga çıkıp, jetim jesirler bolsa jardan bereli dep, andaylardı jakır ayıldardan, alıs kıştaktardan atayı suraştır biz dedik. Anan akırı, arı karosuz jetim baldar üyü, arı meşit qatarı iştep jatkan ışıl imaratı taap geldik. Mındağı jetim baldarın avalını suraştırıp görüp, alar iki nersege ötü muhtajlığın tahtadık. Birincisi, baldar kerebet çok jelde uqtaşat eken, ay ekinci muhtajlığın men ananıra qaytam. Bu oturagan балдар күнү көрүшүп жерде уктоого аргасыз. Эң кур дегенде алдына төшөчү төшөгү матрасы да жок экен. Кеп төшөк матрас жөнүндө эле болуп жаткан жок. Бул аймак токой черлүү болгондуктан ар кандай сойлоп жүрүүчү жылан, кескелдирик сыяктуу макулуктар имарат ичине кирип уктап жаткан балдарды чагып алышы деле мүмкүн да. Субханаллах, кана байни. Субханаллах, моо жылан менен 2 метр аралыкта эле турат. Al meni tiştip aluğa az ele kaldı. Kuday meni bir saktadı okşaydı. Mınday jılandar bul aymakta öteli köp. Yani kuntu azun... Subhanallah, mınday şartta balakaylar jılandardın büyün çayandarın arasında kantip çeşaydı. Bul jer ötü koopsuz, tınç de oylop durmun. Mınday jaşo kıyın go. Lamur reisi sahla. Şu jetim baldardın atenesi olgonda, bularda kanat duğa aktırbay, tumşuk duğa çokutbay, böpülüp karaşmak, başka salganın görüp baldar atene merimin görbay, baldar üyünde jaşoğa majbur. İyi uşunday olup kalktır tep, jalı oruya kara oltura berüden payda jok. Lihada kan ihtiyar sarı. Bizdin çıgarmaçıl top darametizge jarışa baldarga jardan bereli dep akıldaşıp görüp alarga kerebet alıp berüünü çeştik. Oşentip borbor tarapka kerebet jana matras alı üçün geldik. Ayrım berişen kişiler çıkıp baldardın muhtardığı üçün dep akça berişkeni menen al karajat baldardın barına jeterlik kerebet jurkan aluğa jetsiz ele. Biz bazar aralap jürüp baldardı tügölü menen kerebet jurkandı kulalı degen maksatta mümkün bolışınca baası tömön arzanırak tavardı karak satıp aluğa hareket kıldık. Tavar iyeleri baanı tüşürgön sayın ulan bir balaga kerebet satıp aluğa mümkünçülük alganımızga süyündük. Baanı tüşür dep ötüngön bizdin köşökörlü gözüge satıcılar da gayavay tangalıştı. O şentip satıcıların baarın kıdırıp jürüp akırı baası dağı özü dağı gönlümüzge töp gelgen tavarga toktolduk. Bunu kerebet menen koşu veresinler mi? Bu özünçe satılabı. Baası kança? Natarakkabu an nara farhat al-aytam. Bazarda jürüp baldar uşul kerebetke jurkanga jatat deb elestetip işten tüyün bele jürdük. Lamma wasalna tavarlar unalarga jüktölüp baldar üyünö taşılıp bütü elektele bul kabarda ukkan balakaylardın gözü jaynap kuanıp jürüştü. Baldar balalığın kılışıp özdörü jatsu jazdıklar menen bir-birin çavuşup kımgu tüştü. Aytor bul uçurlar alar üçün baktılığı uçurlar ele. Бул сүйүнгөн жүздөрдү көргөндө тээ түпкүрдөгү жүрөгүң дагы толкуп сүйүнүп атканын сезесиң. Чынында эле алганга караганда берген өтө жагымдуу болот экен. Эң жакшы кайрымдуулук акчалай түрдө эмес, моралдык түрдө болгону. Анткени моралдык жардамдын артында сен аларга кубаныч, бакыт, коопсуздук тартуулайсың. Булар эми буюрса кеч келдирип жылан, чаян сыяктуулардан бейкабар укташат. Мындагы балдардын ар бири жатарга керебеттүү, журкандуу болушту. Булар азыр чексиз бактылуу. Ушул көрсөтүүгө, ушул ишке ким жардам берип кайрымдуулук кылгандардын баарына мен ыраазылык билдирем. Аңгыча намаз убактысыдагы болуп, биз намаз окуу үчүн мечитке бет алдык. Мечит ичине кирерибиз менен бир өксүктү байкадык. Мында намазды жай дагы эле полдун үстүнө окушат экен. Бирөөнүн дагы астынан бир жай намаз көрө албадык. Бая көрсөтүүнүн башында мен силерге балдар үйүндөгү экинчи муктаждыкты ананыраак айтам деп эдим беле. Ошол муктаждык так ушул жай намаз килем маселеси.
Мына мен азыр мечиттеги кафелденген жерде отурам. Мында отуруу өтө катуу жана муздак экен. А кышында бул жерде кантип намаз окушат? Кышында ашканаңызда кафел үстүндө отуруп көрүңүзчү. Бул кыйын да. Маңдайыңызды музда кафелге тийгизсеңиз какшап ооруйт. Отурганыңызда деле астыдан жан башкасыз өтөт. Биздин айрым бир беришен туугандарыбыз бул көйгөйдү чечүү үчүн килем сатып алууга каражат бермей болушту. Демирчилер мечиттин теңинен көбүнө жетерлик килем сатып бермей болушту. Балдар үйүндөгү балдар үчүн бул жетиштүү. Килемдер сатылып келгенде дагы балакайлар оюн салып улактай секирип килемчилерди ары бери көтөрүшүп ойноп киришти. Farhat al-atfal la tusaf ve hum yujarribuna gilem üstüne oturup kuana jılmayıp jatışkan bul baldardan süyün üçün tağ özümdöy sürette albayn. Bular murda eç wakta munda gilemde sıyıngan dağı olturgan dağı emes. Emi bolsa jan gilemde togolona jırgap atışat. Ahil Kerim. Урматтуу бир тууганым, күндөрдүн бир күнүндө бир адам Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва салламга келип, менин жүрөгүм катып баратат дейт. Факалаху ан-набий саллаллаху. Анда Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам жетимди башынан сыла жана кем багалдын курсагын тойгуз деп кеңеш берет. Аллах менен касам ичем, сиз жетимдердин кубанган жүздөрүн телевизордон болсо деле көрүп аткан болсоңуз, жүрөгүңүзгө мээрим бакыт тартуулап жатканын байкадыңызбы? Атмил айтам фархатахум ва саадатахум. Валлахи иннаху лашуур. Эми элестетиңиз, телевизордон эмес, өзүңүз ушул кайрымдуулук иштерге аралашып, жетим балдарга түздөн-түз жардам берсеңиз, кандай бактылуу болоруңузду элестеттиңизби? Аллахумма асалука. Бул өтө бир керемет сезим. Ар бирибиз ушундай жардамдарга аралашып, жок дегенде өмүрдө бир жолу жетим балдарга түздөн-түз жардам берүүчүнүн ролунда болушуңарды каалар элем. Аллахумма асалука. О Аллах, баарыбыздын жүрөгүбүздү бактылуу кыл, жүрөгүбүздү ач, жүрөгүбүзгө мээримдүүлүк киргиз. О Аллах, баардык жетимдерге ырайымыңды тартуула. Алар эмнени жоготсо, анын ордун толтурар нерселерди бер. Биздин урпактарды, бала чакаларыбызды өзүң туура деп эсептеген жолдон адаштырба. Баарыбызды өзүңө сыйынуучулардан, өзүңдөн коркуучулардан кыл. Бизди, баарыбызды ата, эне, бир тууган, бала чака, жубайыбыз менен дарыялар агып турган бейиш бакчаларында бирге чогулта көр. Баарыбызды пайгамбарлардын, шейиттердин, чыныгы момундардын катарында Фирдаустун төрүндө тургуза көр. Сенин ысымдарың керемет, сен тилек кылгандардын тилегин, дуба кылгандардын дубасын угуучусуң. Аллах, баарыбызды өзүңдүн жүзүңдү көрүүнү буйур, өзүң менен кездешүүнү насип эт. Амин о Аллах, баардык ааламдардын эгеси, Аллахка чексиз мактоолор. Аллахумма амин. Валхамдулиллахи раббил аламин. Урматтуу YouTube катталуучулар, мына ушул сыяктуу видеолор көбүрөөк которулсун десеңиз, жаңы которулган ар бир видеону көргөн сайын колдоп, азыраак болсо да тыйын которуп туруңуз. Сиздин ошол азыраак колдооңуз менен тоодой сооптуу иштер бүтөрүнө ишениңиз. Анан дагы YouTube-дагы диний тематикадагы кандай видеолорду которуу туура болот, кайсы диний аалымдардын видеолорун которсок болот, ошол боюнча сунушуңуздарды берип, ошол видеолордун шилтемелерин, ссылкаларын комментарийге калтырып туруңуздар. Колдооңуздар үчүн чоң рахмат.